Ибрахимдин кылган иштери эч бир адамдын акылына сыйбайт. Ал өзүнөн кийинки урпактарга таухид акыйда ишенимин, бекем ыйманды жана Аллах үчүн курмандык чалуунун ырахаты кандай болоорун мурас кылып кетти. Шайтандын досторунан болуп калбоону эскертип, Ибрахим Аллах Таалага даават кылууда жана бул жолдогу кыйынчылыктарга сабыр кылууда өзү чоң үлгү болду. Мисирликтердин арасында ыйманында бекем тургандар да болдубу? Алар сыйкырчылардын зулумуна кантип чыдашты? يا لها من مهمة تذكرنا بدخولنا مصر مع خليل الله. Биздин бул тапшырмабыз алгачкы жолу Аллахтын халили менен Мисирге кирип келгенибизди эстетип жатат. Мисирдин элинде жагымдуу, жумшак мүнөз бар, аялдары болсо эркектер менен чогуу сабырдуу болушат. Хажар энебизге Ибрахим менен чогуу сабыр кылгандай. Бул кандай гана сабырдуулук! Аллахтын халили аны баласы менен тоолордун арасында Аллахка тапшырып кетти. А Хажар муну укканда: «Ал анда бизди Аллах таштабайт», — деди. Бул аял кайсы топурактан жаралды болду экен? Ал кээ бир күчтүү эркектер да чыдай албай турган нерсеге сабыр кылды. Ал Аллахтын өкүмүнө баш ийип жана Аллахтын халили болгон күйөөсүнө моюн сунуп, жалгыз баласын союп жатканда сабыр кыла алды. Кара, азыр Мисир аябай өзгөрүп кетиптир. Бул жерде жалгыз Аллахка ишенген мусулмандар бар болду экен. Биз Ибрахим менен бул жерди таштап кеткенде, алар аябай аз болчу. Исмаил дагы деле адамдарды буттарга ибадат кылбай, Аллахка ибадат кылууга жана жалгыз Аллахтан башкага сажда жана руку кылбоого чакырып жатты. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Аллах биздин арабыздан пайгамбарларды чыгарып, бизге чоң неамат берди. Алар бизди караңгылыктан нурга жетелеп, ширк кылып адашып жүргөндө, туура жол болгон таухидке чакырды. إلى هدى التوحيد. Исмаил ушинтип өмүрүнүн аягына чейин өз коомун буттарга сыйынуудан эскертип, ширктен тазалап жана аларга динди үйрөтүп, коомуна аябай жакын болуп калды. Күндөрдүн биринде ал амалик уруусунан бир кызды көрүп калып, ал кызга үйлөндү. Анан Ибрахим дагы Меккеге келип калат. Ибрахим эшигинин алдына келип, Исмаилдин келинчегинен мынтип сурайт: «Эмне тамагыңар бар, ичкенге эмнеңер бар?» Биз кыйналып жашайбыз. Жемек ичмегибиз да, эгинибиз дагы, суубуз да жок. Биз кедейбиз. Ибрахим келининен уккан бул сөздөргө капаланып, келини Аллахка берген ырыскыга ыраазы эмес экенин билет жана келинине: «Күйөөң келсе, үйүңдүн каалгасын алмаштырып койсун», — деп айттырды. Анан Исмаил үйүнө келгенде, аялынан: «Бүгүн бирөө келдиби?» — деп сурады. Аялы болсо келген конок менен болгон окуяны айтып берди. Исмаил: «Ал мага бир нерсе таштадыбы?» — деп сурады. Аялы Исмаилге конок дайындап кеткен сөздү айтты. Исмаил болсо атасынын айтканын аңдап түшүнүп, амаликтен үйлөнгөн аялына талак берет жана аялына: «Ал менин атам болчу», — дейт. عليهما السلام. Андан соң Исмаил Раияга үйлөнүүгө куда түшүрөт. Анын атасы макул болуп, үйлөнүшөт. مبارك عليك الزواج يا سيدتي راعية. Исмаил, чын эле Исмаилге турмушка чыгып жатамынбы? Чын эле Ибрахим пайгамбардын неберелеринин энеси боломунбу? Аллахтын пайгамбары менен бир үйдө жашаймынбы? Аллахка шүгүр, Аллахка мактоо болсун. Исмаил энеси Хажарга Раияга үйлөнгөнүнө аябай бактылуу экенин жана Аллах Таала биринчи аялынын ордуна андан жакшысын бергенин айтат. Хажар дагы буга аябай кубанып, Ибрахим эмки келгенде келинин жактырып, ага бата берип, андан ыраазы болоорун үмүт кылды. Ошентип Ибрахим алейхисалам дагы кайра келип калды. Ал: «О үй ээлери, силерге Аллахтын саламы, мээрими жана берекеси болсун, кирсек болобу?» – деди. Кош келиңиз. Ибрахим: «Конокту сыйлайсыңарбы? Дасторконго койгонго барбы бир нерсе?» – деп сурады. Ооба, Кудай буйруса, бар. Кириңиз, Аллах сизден ыраазы болсун, тамак ичиңиз. «Тамагыңар эмне?» – деди. Сүт менен суу бар. Ибрахим: «Арпа же буудайыңар барбы?» – деп сурады. Бизге ушул жетиштүү. «Анда Аллах тамагыңарга береке берсин», – деп жооп берди Ибрахим. Келиңиз, ата, кумганыбызда замзам суусу бар. Жолдон ысып чарчасаңыз керек, бети колуңузду жууп, сергип алыңыз, төргө өтүңүз. Ибрахим: «Анда Аллах тамагыңарга береке берсин», – деп жооп берди. Анан Ибрахим үйдүн кожоюну келсе, ага: «Атаң келип кетти, ал каалгаңды бекемдеп ал, бул каалгада жакшылык бар деп айтып кой», – деди. Анан Исмаил үйүнө келгенде, аялы ага атасы эмне деп айтканын айтты. Ошондо Исмаил: «Сен менин үйүмдүн каалгасысың, атам сага ыраазы болуптур», – деди. О менин диндеш боордошторум, биз бир жерге барып, Аллахка ибадат кылышыбыз керек. Аллахтын халилине барып, бул жагдайды ага айтайын. Анын деле бизге болгон тилеги ушундай болуш керек: момундар бир жерге чогулуп, Аллахты жалгыздашса, Аллах өз пайгамбары Ибрахимдин салих мусулмандар бир жерге чогулуп, Аллахка ибадат кылып, Аллахты жалгыздашсын деген өтүнүчүн куру калтырбайт деп ойлойм. О Аллахтын халили, сен бизди таштап кеттиң, биз сага байланып калган элек жана биз заалым, көзү ачык сыйкырчылардан коркчубуз. Бизде баардык жерде каапырлардын ибадатканалары бар. Бизде дагы жалгыз Аллахтын үйү болушун каалайбыз жана ал жерде динибиздин баалуулуктарын үйрөнгүбүз келет. Ибрахим болсо: «Роббим силерге жеңилдик каалайт, силерге кыйынчылык каалабайт. Баардык ишиңерди Роббиңерге тапшыргыла. Ага: „Аллахым, бизге жакшылыкты оңой кыл жана бизди өз өкүмүңө ыраазы болуучулардан кыл“ деп дуба кылгыла», – деди. Анан Аллахтын халилине вахий келди. Ал аянда Аллах Таала Ибрахимди: «Каабанын дубалдарын тургуз жана менин үйүмдү тооп кылуучулар үчүн, ал жердеги жашоочулар үчүн жана руку сажда кылуучулар үчүн тазалагын» деп буйрат. Ибрахим аянды угуп, ага моюн сунуп, Аллах Таалага мактоолорду айтты. Аллах Таала бул аянда бул үй Аллах Тааланын жердеги үйү экенин кабар берди. Ал эми Ибрахимге Аллахтын үйүн куруу аябай сыймыктуу жумуш эле. Ошентип Ибрахим тоодон түшүп, Меккени көздөй Аллахтын буйруктарын аткарганы жөнөдү. Ибрахим түз эле Исмаилдин үйүнө келип, Исмаилге Аллахтын үйүн курушаарын айтты. Бул Журхум уруусу үчүн дагы жана бул өрөөндүн бардык жашоочулары үчүн дагы сыймык болмок. Исмаил атасынан: «Ал үйдү качан курабыз?» – деп сурады. Ибрахим: «Ал үйдү курууну азыр баштайбыз», – деп жооп берди. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي. Ибрахим белгиленген кызыл дөңдү түздөп, ошол жердеги жайды теңдештирди. وتسوية الأرض التي كانت عليها. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Андан соң Ибрахим Каабанын бурчтарын белгилей баштады. Оң жакты карап турган бурчуна барып: «Бул Каабанын оң жагы болот жана Каабаны тооп кылуу ушул жерден башталат. А ким Каабага кирсе, ушул кара ташты өөп, анан кирсин», – деди. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Жана Аллах Таала Ибрахимге мындай деген аян түшүрдү: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Ибрахим ошентип адамдарга ажылыкты жана анын негиздерин үйрөттү. Ажылыкты башынан аягына чейин көрсөтүп берди. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. يلي خليلك ربنا من زيك، يلي ضيوفك من السما نزلت لك.